Куан Алимов, тосу алыңыздар. Ой, байке, чыққанда да тескер жақтан шығады. Thank you very much. Ni hao. Elimizde, yerimizde tınşılık bolsun. Kırgızdım ben. Kırgız ekenin kaçan bildim. Rusya'ya konsert koyup barat bildim. Taygadan ötüp baratsa geçen koyunuzlar. Ajatkana girsem. Jas koyup bir kırgız. Kamçıbek plus Eliza de. Kırgızlar barsızlar mı? Шундай кыргыздар бар да, мен жаза алмаган кыргыздар бар го өрүңдө. Бир тикеле балдар Россияга иштеп келгенде жеңгелер башкача болуп калат го. Сепчикке тагыл өзүнчө болуп эле мындай кадырлар болсо. Тизе көм. Ушунча жаза алып азат да. Ана байкелер, мен негизи мынакей эркектерге разымын. Залда эркектер барбы? Кыргыз. Сайын жубаган эркектер жакшы эле да. Бүт бары көтөрүп жүр, жисе дагычы. Да пошёл ты, козёл! Ах, кудай! Илачы. Азыр эркектерим доло кечкенде уулу өлүп калат. Уксус ичип жатат жаштар, кудай! Бир кыз, бир жигит ушундай кызын ала качып кетип калса өлөндүк тирей. Өлгөнүн сууга чөгөлүмдө сууга секирейин деп атса, алтын балык секирип жүргөн экен, шып алтын балыктар болуп калат. Алтын балык! Дегенек алтын балык болду болду, любойун аткарам депти. Сага эмне керек деген экен алтын балыктан сурап атат дейт. Кызым да алып кетип калды. Биз алтын балык айтат экен сага кандай кыз керек. Мага чачы кыркылбаган, татуаж кылбаган, одноклассник ватсапта отурбаган, мини юбка кийбеген, тырмагын боебогон, чачы белден болгон бир ыймандуу кыз таап берчи десе алтын балык давлением өлүп калыптыр. Айдайыңыз болсо биздин Кочкордон болот. Мен Кочкордон чыкканыма 2 саат болду. Кочкор. Рахмат. Айдай ушундай татынакай кыз экен, Кудай бирсе биз Кочкордон негизи татынакайбыз да. Оштуктар барбы? Эй, аккаларым. Туғандарым менеке сөгім нарынды қосыда көшім оштықы. Оштықтар үшін бар мы да бір жалы? Рахмет. Оштық жеңелерді қаяқтан көріп өсім, бір жерде қалып келіп тұрып десім. Дайыма деп жеңеді. Таластықтар бар мы? Таластыктар, эжелер байкасаңыздар, баары мындай башташат. Жерге жакын болот. Эмнеге деп ойлосо, көрсө фасоль тирген куу болмой экен. Көлдүктөр барбы? Вау! Көлдүктөр. Тошто өлдүктөр да. Көлдүктөр мен кайын жүрдүм көлдөн болот. Түшкө чейин клубника. Түштөн кийин карагат. Андан шуң төлөө каткыл жүрүшөт. Саат 5-6да бүт терип барып даярдагандан кийин башталат. Самогон. Ой, мороз, мороз. И мороз меня. Керемет кооз эл, эң керемет сулуу эл бул көлдүктөр.
ендиктер кичине колдору узунураак болот тизесинин ичи. Басканда ушундуп алат. Поворот жок. Кете берет ушу. Неге мындай деп ойлосом, өрүк зардитер, өрүктөр бышып калган кезде шаты баты жокту утук мегенди кол менен. Өрүк зарга кетелик. Ушундай керемет элбиз да биз кыргыздар. Нарындыктарды байкасаңыздар, нык здоровый билет. Эжелер. Кармагандар ич канын чыгарган эжелер бар. Сындырып жүрөт. Эмнеге десе жайлоо көп да бизде тоо көп, кок тоолу. Ат бат жок коргондо жегелер мурат кор. Нарыным. Менин карыным. Нарындыктар барбы? Ия! Жакшы. Бизде өзүнчө бир адамдын бир жакшы накай бир касиеттери болот, өзүңүздөр байкасаңыздар. Мен эми азыр мынакей тойлор көп болуп калды, өзүңүздөр көрүп атасыз. Күмөндөр Абылов той алып барбай эле койсун. Зал ийлеп атып туруп барсам мен. Сатагым кетейиндер отуруп койгулачы. Куда куда болсун, өзүңөр го куда болгулач. Качан бүтөт бүтөй. Жаман надыр эле болдум да. Айтып койчу эле мен, бата айтып койчу бир эки жашкан эле, суранна прошу. Деп суранып атыптыр. Мына тойду Абдылда алып барат экен. Бүт зал коркуп отуруптур. Мындай да. Эй, отурбайсың беле? Эмне турасың? Ата, апа, айткыла калып, айтпайсың эле. Айт. Жашыкта берсин мээнетти, карганда берсин дөөлөттү деп айт. Түүйетте. Айтпаган немелер келип алган го да. Аман бол. Бизден нарын жака мотуй эле алып барса болмок тойдучу. Биздики өмүрү отурбайбыз го нарын жакчы. Сөз бир басып келип микрофонду алып кетет. Нурлан мотуй той өткөзсө сонун экен, жимжирт экен. Отура, отурбайсың га? Так, мына карашы, мына кудалары 1000 жылдык болуп алсаңар, 2000 болуп алсаңар мага баары бир. Тигилеме, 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 оо, жаш, 2 жаштан тигилеме. Тиге мырза сырза замира бирге көкөр жашайсыңар жашы мага деле барып келдичи. Жашы ону бир бирге келген нерсе сол болот. Ошол үчүн дабай кол бар бар арактар дабай э. Эртең менен канал түштөн кийин Адана келсиңер дабай. Ишем да кайсы бергер бай. Отура сен 2 жаш ичип келген сүйлөй бер. Бир байкышка эч качан гүл келбейт. 5-чи гимназия барбы? Эч бакым жок да, бар эже. 5-чи гимназиядан гүл алып келет ха! Айдага берсеңер эле болду, айдагер кимге тияктан алып алам. Эжелер, алтын эжекелер, сиздерге ийгилик каалайбыз. Мына залда отурган кээ бир мына апаларыбыз бар. Апалардын майрамыңыздар менен, сиздердин майрамыңыздар менен 13 төрөгөн апам бар мен. 13. 13 төрөгөн. Без никаких узи-пузи. Кесир, кесир. Биринчиси чүчкүрүп төрөп алган. Өлүмдү көрөм, кыстырбай карап. Экинчиси подряд. 13. Азыркы жаштар автомат, не бай, блин. Ой, ма, ичима. Узи пузи кантугунду. Чоңоп жүрүшөт жаштар. Сиздерге разымын энелер. Кыргызстандын айымдары, Кыргызстандын апалары, айдайымды куттуктап келген коллегалар, миң Алла шүгүр, кыргыз болуп жаралып калганыма кудайым сиздерге ишке.
мен кетирмей койсом бар, аны чыгар. Азыр Кыргызстан деген көп тизричи менен маршрутка көп. Акуду мен. Рахмат. Кыргыз. Гүл. Рахмат, эжекелерим. Эжелер алтынсыңарда бир эже сабак берип атат деп мурда кежелер жакшы болду сайыз убагында. Ушундай чыдамкай, ушундай көтөрүмдүү эжелер бар эле. Азыркылар монголдор.